Дагы жолу кутмантам, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз башында айтып өткөндөй эле 2 сааттык атайын ден соолукка байланыштуу маектерибизди баштамакчыбыз. Азыркы бүгүнкү менин таң ушул эртеден саат 9:00 өтпөй ишин таштап коюп атайын ак халатчан дагы бир адисибиз ошо устаттап эскертпей кетейин. Биз түз эфирде иштеп жатабыз. Эгерде бүгүнкү биздин келген дарыгерлерге суроолоруңуздар болсо 0501-670-0191 сандарынан өз билдирүүңүздөрдү калтырып WhatsApp аркылуу мен ага дарыгерлерге суроолорду жөнөтүп жооп алууга аракет кылмакчымын. Андан тышкары эле негизи жалпы биздин бүгүнкү тема боюнча дарыгерлерге ак халатчан адистерге суроолоруңуздар түз эфирде берүүгө ойлонуп жатсаңыздар, анда ага да мүмкүнчүлүгүңүздөр бар 670-0191 сандарына өз үйүңүздөрдө олтуруп кенен кесир маалыматтык суроолорду берип ага так жооп алууга аракет кылсаңыздар болот. Эми азыркы биздин темабыз урология боюнча болмокчу. Ал жөнүндө бизге кеңирээк айтып берүү үчүн атайын студиябыздын коногу Шерматов Нуридин мырза келиптир. Саламатсыздарбы? Саламатсыңарбы? Кутмантан, аман эсен жетип алдыңызбы? Жакшы, рахмат. Рахмат. Биз урология жөнүндө сөз козгойбуз. Бүгүн негизи эле келиңиз, жалпы телекөрүүчүлөргө аннотация берип өтсөк. Урология деген бул кандай илдеттерди дарылайт жана урологияга кайсыл оорулар кирет? Салам алейкум дагы бир жолу. Урология деген бул заара чыгаруучу органдар болуп эсептелет. Бөйрөктөр, табарсыктар и мочеполовой органдар, мочеполовой системалар деген үйрөнөт. Ошол жакта, например, пилонефрит, это воспаление почка, мочекаменный заболевания, ошо бөйрөктөрдө таштар болуп калышы мүмкүн, ошондойлор, онкологиялык оорулар болуп калышы мүмкүн, ошондой дагы көп кезиккен оорулардан бул аялдарда основной цистит, бул воспаление мочевой пузырь, и эркектерде болсо простатит. Простатит это воспаление предстательной железы. Ошондой оорулар учурайт. Бүгүнкү күндө ушул сиз жогоруда баса белгилеп айтып өткөн илдеттердин, оорулардын кайсылары Кыргызстанда көбүрөөк кездешип келет? Кыргызстанда азыр көбүрөөк кездешкендер мочекаменный заболевания, ушул бөйрөктөрдө таштар пайда болушу, бесплодие аябай көбөйүп атат азыр учурда. Эркектердин арасында тукумсуздук көбөйүп аткан учуру, простатит, хронический простатит, острый простатит, анан инфекция передаюсь половой путем. Жыныстык жол менен жугуучу инфекциялар деле көп кезигип турат. Өзүңүз айтып аткандай, келиңиз анда талдап көрөлүк да. Өзүңүз простатит деп эле биринчи башында эле белгилеп өттүңүз да. Бул эмне оору, андан ал кантип пайда болот, ошондон баштайлык, анан дарылоону сүйлөшөбүз. Простатит оорусу бул деген предстательный железаны воспаление болушу, ар кандай, например, суук өткөндөн болушу мүмкүн. Баягы грипп, обычный грипп менен ооруганда деле 1-2 порошок ичип коюп, жакшы болуп калдым деп калып кете берет элдер, өзүнүн жумушун улантып, ошонун эмелери простатитке алып келиши мүмкүн. Ангина, например, обычный, ошондой оорулар алып келиши мүмкүн. Тамак оорулары, ангина, ангина дагы простатит алып келет. Например, грипп, ошо недолечимыйлер, оорулар простатитке алып келиши мүмкүн. Суктан анан бизде образ жизни постоянно отуруп иштегендер бир жакта, ошон маалда деле простата безинде эмелер уюп калат, ошонун эсебинен деле простатит оорулары аябай көп. Образ жизни, ошолорду жеп аткан тамак ашыбыз, ошолордун баардыгынан зависимость оору пайда болот экен да. Кантип бул оорудан, бул элдеттен айыкса болот? Бул оорудан айыга турган жакшы эме жолдору бул сергек жашоо, постоянно движенияда болуп, спорт кыймыл аракетте болуп, спорт менен шугуланып, машыгып жүрүш керек. Туура тамактануу. Туура тамактануу дегенде эми биз эмнени түшүнөбүз? Баягы эт беш бармак эле эмес. Эми кыргыздар аңсыз тура албайбыз да. Ошондой эт, жирный эттер, майлуу эттер эмес, эми үч маалдан регулярность болуп тамак жейш да. Фастфудтар деле алып келиш мүмкүн. Ар кандай фастфудтар, эми булар көп химикат болуп эсептелет биз жашообузда. Азыркы учурда
биздин борбор калабызда Бишкекте основной студенттер болот, алар студенттер атенестен алысып да болушат, алар деген ар күн тамак өзү жасап жебейт, көчөдөн фастфудтардан сатып алып жешет. Ошол бул деген биздин жашообузга өзүн таасирин тийгизет да. Эми үйдө апаң жасаган тамакка караган жакшы да, чем көчөдө саткан фастфудга караганда витамини көп, ошондойлор. Ошол анан тамеки чегүү деле алып келет, аябай көп го бизде азыр. Ооба. Ошондой нмелер алып келет хронический простатитке. Простатиттин кандай түрлөрү бар? Андан эгер айыкпай ал илдет адамда көп жашап калса дейлик организмде, андан башка ооруга өтүп кетиши мүмкүнбү, коркунучту? Ооба, башка ооруга өтүп кетет, простатит хроническийге өтүп кетет. Биринчи үч айга чейин острый болуп эсептелет, андан кийин болсо хроническийге өтүп кетет. А хроническийде деле лечение кылбай жүрө берсе уже аденома предстательной железа болуп эсептелет. Аденома предстательной железа мурда биз койчубуз 65 жаштан жогоруларга. Азыр болсо ал уже 50 жаштагы адамдарда деле кезигип аткан маал учур да. Азыр 55-50 жашта деле жолугат ошондой аденома предстательной железалар. А бул сиз айтып аткан простатиттин пайда болушун бул илдетке кабылган адам кантип сезсе болот? Кандай симптомдор болот? Кантип сезсе болот? Буну основной клиникалары, хронический простатитте же простатиттик клиникалары бат-бат заарага барат кечинде, же болбосо кичине бир стакан суу ичсе деле чуркап калат. Ошондой учурлар болот. Анан төшөктө алсыздык болуп калат, бат бошонуп калыш, ошондой нмелер, же жакшы удовольство албай калышы мүмкүн. Бөлүгүү деле жакшы болбой калат. Ошондой нмелери бар клиникалар. Бул илдетмени биз айтып аткан простатит менен негизи эле мырзалар, эркектер ооруйт, туурабы? Простатит только эркектерде. Айымдарда бүгүнкү күндө Кыргызстандагы өзүңүз айтып аткан ошо илдеттерде орчундуу болуп атат. Айымдарда азыркы учурда ошол простатит сыяктуу айымдарда болсо цистит болуп эсептелет. Цистит деп деген оору бул воспаление мочевой пузырь, таварстык. Анда деле аялдар бат-бат барат, заара кылганга, заара кылып атканда неприятный ощущение, дискомфорт болот, оору болот, зуд, жения, ошондой дискомфорт болуп бат-бат барат. А аны деле лечение кылбай жүрсө ал деле рак мочевой пузырга алып келиши мүмкүн. Анан жаш өткөн сайын 50-дөн 60-ке жеткен аялдарда зарасын кармай албай кала турган учурларга деле алып келет. Цистит, хронический цистит ал деген, например, басып жүргөндө резкий бир движение кылганда зарасын кармай албай калып, зара чыгып кетет. Же жөтөлгөндө ошондой маалдарда зарасы чыгып кетет. Ошондой учурлары деле көп кезигет аялдар. Кантип ал бул сиз айтып аткан циститтен дарыласа болот? Циститтерди дарылаш үчүн основной антибиотиктерден биз колдонобуз. Анан ошол диагностикада деле жакшы точно диагноз коюшубуз үчүн жакшы УЗИ аппараттардан көрүп туруп такташыбыз керек. Биринчи бул циститпи же болбосо башка оорулардыбы? Анан циститте элдер коркуп кетет. Иногда кан чыгып калышы мүмкүн заарасында. Эми ал жаштардан анча кезикпейт, бирок жаш өткөн сайын ошондой кан чыгып калганда уже паникада келишет. Менде кан чыгып атат деп. Анда деле көрүшүбүз керек. Полип болуп калган болушу мүмкүн мочевой пузырда, же болбосо ошол онкологический образованиялар болуп калышы мүмкүн. Ошонун эсептеринен ушундай кан чыга турган учурлары деле болот. Демек кандай байгыл биз айтып аткан мырзалардын арасында азыр көп кездешип аткан простатит же болбосо айымдардын цистит оорусуна кабылышса сөзсүз түрдө адискөй кесипкөй сиздерге окшогон дарыгерлерге барып так аныктап алып андан кийин гана дарылоону жүргүзүш керек экен да. Ооба, дарылоого караганда алдын алуу элдерге көп арзаныраак түшөт. Ошон үчүн биринчи клиникаларын сезгенде уже дарыгерлерге кайрылып жакшы консультация алып обследование кылып диагнозун тактап анан лечениясын алыш керек. Дагы бир өзүңүз сөзүңүздүн башында айтып өттүңүз, бул урологияга бөйрөк оорулары да кирет депчи. Өзгөчө бүгүнкү күндө таш, кум пайда болгондор кездешип атат деп. Ушул бөйрөк ооруна эми токтолуп өтсөк да.
Бүйрөк ооруларга токтолуп өтө турган болсок, бүйрөк оорулары ошо бизди жеген тамагыбыздан, ичип аткан суубуздан, ошолордон таш пайда болот да. Биринчи кумдар пайда болот, анан кумдар акырын-акырын ташка айланып барат. Ошол жеп аткан тамагыбыз, ичип аткан суубуз бардыгыдан ошол таштар, кумдар пайда боло баштайт. Кумдан ташка айланат экен. Ал эмне деген оору бул? Илдеттин аталышы эмне? Когда бөйрөктөрдө кумдар пайда болсо, бул микролитиаз почки деп коёт. Микролитиаз эме ошо майда кумдар, майда таштар, туздар пайда болгону бул микролитиаз почки деп коюлат. А эгер таш болсо? Таш болсо мочекаменный заболевание деп айтылат экен. Демек, эми бул ушул бөйрөк ооруларынан кум таш пайда болбош үчүн адамзаты эмне кылышыбыз керек? Эми жалпак тилде айта турган болсок, өзүбүздү жеп аткан тамагыбызга элдер үйдө тамак кылганда деле баягы тамакты кооруп атканда туз салышат да. Баягы температура аябай жогору болгондо ал туздар эрип кетпейт. Алар наоборот бири-бирине чапташып таштар болуп ошол эрибей калат да. Наоборот туздар бири-бирине жабышып ташка айланып ал прямой биздин бөйрөктөрүбүзгө жетип барат. Ошо бойдон алар эрип кетпейт. Ошон үчүн мен элибизге айтам, тамак аш кылып атканда тузду обязательно кайнап аткан учурунда салышты. Сууга, суу куйгандан кийин. Бардык тамактарды жасаганда кооругандан кийин суу деле куюлат да, ошол маалда суусу кайнап атканда салса, эми кичине көбүрөөк салышат. Ошондо туздар эрип биздин организмге витамин болуп барат. Кооруп атканда сала турган болсо, алар бизди организмибизге таш болуп барат, кум болуп барат. Дагы кандай ушул өзүңүз айткандай жалпактар менен элгерлерге сунуш? Элге бир сунуш: эми баягы суулар, ичип аткан суу, тамак ашыбыз, суубуз азыр бардык эмелерде фильтрлер чыгып атат. Ошондой фильтрлер койдуруп, ошондой таза витамин көп суулардан ичиштерин суранабыз да. Бүйрөк илдети бул таштар, ошол кумго таш кайнат экен. Таштарды эгер пайда болсо, аны кантип денеден чыгарууга жолдору бар? Операциябы же башка жолдору да болобу? Жок, азыркы учурда таштарды лечение кыла турганда аны размерин карайбыз. Если 5 миллиметрден ашып кете турган болсо, аларды деген дробление жолу деп коет. Лазер менен дробление жолу менен аларды майдалап чыгарабыз. Андан кичине керек боло турган болсо, аларды медикаментозный лечениялар менен, дары дармектер менен лечение кылабыз. Демек операцияга чейин деле жоготсо болот экен да, денеден чыгат экен да. Операцияга жеткире турган эмелери аябай чоңоюп кеткенде таштын көлөмү, анан ал таштар деле ар кандай түрдө болот да. Урат, фосфат аз болуп, таштарды, туздарды өзүнүн эмелери бар, баягы медикаментозный лечение менен эрий турган, бөлүнө турган, майдалана турган таштар болот, майдаланбаган таштар болот. Анан аларды каякта жайлашканы деле аябай бизге маанилүү. Мочеточникте жайлашкан болушу мүмкүн, анан почканын лаханкалары да жайлашып калган болушу мүмкүн. Ошолорду карап туруп, анан биз тактика лечениябызды тактайбыз. Ушул өзүңүз жогоруда айткан простатит жана цистит оорулары жашарып атат дедиңиз. Бул бөйрөк ооруларынын, башка айтканда таш кумдун пайда болушу дагы жашарып атабы? Ооба, таш пайда болушу основной бизде аялдарда көп учурайт. Бөйрөктөрдө таш пайда болушу эркектерге караганда аялдарда көпүрөөк учурай турган оорулардан болуп эсептелет. Алар деле да, себеби азыр неправильный образ питанияда биздин тамак ашыбыз. Эркектерге караганда айымдар мындай туура тамактанат го, бирок турмушта. Бирок аялдардын организми ошондой жаралган экен, ошол таштар көпүрөөк аялдарда жолугат. Эркектерде деле жолугат, бирок аялдарда эркектерге караганда 50-60%га көпүрөөк аялдарда жолугат. Урологиянын дагы биз айтып аткан ушу сиздер дарылаган кандай дагы илдеттер жөнүндө айтып бергиңиз келет эле көрүүчүлөргө? Айтып бергим келгени, азыр тукумсуздук деле аябай көп жолугуп атат бизде. Тукумсуздукту биз эми уролог, андролог болуп бөлүнөт негизи. Уролог, андролог дегенде деле бизде элибиз
түшүнбөй калат да, баягы реклама мелерде бергенде айтышат. Андролог деген эмне дейт? Андролог дегени эркектердин тукумсуздугунун изилдеп лечение кыла турган адистерди андролог деп атайбыз. Ошол андрологияда основной тукумсуздукту лечение кылабыз. Тукумсуздук деле көп эмелерге бөлүнөт. Баягы сперматогенездердин качествосу, количествосу азайып кеткен болот. Анын ичинде өзүгө жараша витаминдер эмелери бар, ошолордон колдонуп биз лечение кылабыз. Анын үчүн деле биз канча эрте тактап диагноз койсок, ошончо бизге жеңилирээк болот и результат деле жакшыраак болот. Тукумсуздукту лечение кылганга. Тукумсуздук негизи эле мырзаларда көбүрөөк кездешип атабы же айымдардабы? Эми айымдарда тукумсуздук болгондо аларда основной мени өзүм билишим боюнча гормональный нарушениялардан болуп келет деп ойлойм. Айымдарды гинекологдор лечение кылат тукумсуздукта, эркектерде андролог, урологдор лечение кылышат. Анан тукумсуздукту баягы мектепте окуган убакта деле медосмотрлар болот. Ошондо деле эртерээк аныкталса болот ал оору. Баягы обычный биз варикоцелия деп коебуз. Варикоцелия деген бул расширение семенной канатикте. Ошо семенной канатикте кан чогулуп калат. Кан чогулуп калганын эсебинен уруктарды күйгүзүп коет. Адамдын денесинде 36-6 градусда жашайбыз да биз. Ички организмибиз ошондой температурада, а именно яичниктер болсо бизде машонкада ал 33-34 градус. Бизди Кудай ошондой жараткан экен. Эмне себептен ошол бизди уруктарыбызды сактап, биздин тукумубузду улантыш үчүн ошондой жаралган экенбиз. Ошол баягы варикоцелия болгондо кан жакшы жүрбөй калат. Кан жакшы жүрбөгөндү эсебине ал жакта температура уже өсү баштайт. Ошону эсебине тукумсуздук калып келет, уруктарыбызды күйгүзүп коет. Ошону мектеп учурларында уже основной варикоцелия оорусу бул переходной возрастта көп жолугат. Өспүрүмдөрдө 75-70% эркектер варикоцелия оорусу менен ооруйт. Бул деген иногда симптомный болот, бессимптомный болот, клиника берет, клиника бербейт. Клиника бергенде эмне болот? Оору болот табастыкта, аябай оору болот, резкий движенияда же болбосом резкий бир менен оор нерсени көтөрүп койгондо ошолдой маалдарда ал варикоцелия оорусу чыгып калат. Бул вена чыгып калды деп айтат бизде жалпак тилде. Негизи ал ошол расширение семенной канатик именно машонкабызда. Ошол жакта кан чогулуп калып, кан жүрбөгөнүн эсебине ал жакта температура ашып, анан тукумсуздукка алып келет. Уруктарды күйгүзүп койгонун эсебине. Анан баягы жаш кезде айылдарда эми шаарда элдин баары батырак медициналык жардам алганга аракет кылышат. А айылдарда болсо баягы паротит, болезнь свинка деп коет. Это воспаление околочной железы, да? Бул деген биякта жайлашкан болот. Ал деле когда воспаление болгондо эркек кишиде, ал эркек киши 2 күн 3 күн температурада аябай көп туруп калат да. Ошону эсебине деле баягы өзүнүн маалында учурунда татыктуу лечение албаса, ошол деле тукумсуздукка алып келет. Бүгүнкү күндө статистика кандай негизи эле Кыргызстанда бул илдетке кабылгандар көппү? Мырзалардын арасында. Точно статистика жөнүндө айта албайм. Аны сиздерге кайрылгандар көп болот ал негизи. Кайрылгандар көп болуп атат баягы сперматогенездин сперматозоиддардын эмелери проценттери түшүп кеткен учурларда көп катташат. Баягы үйлөнгөндөн кийин бир жылдын ичинде балалуу болбой жүргөндөр кайрылып азыркы учурда ошондой учурлар көбөйүп аткан учур. Медицинада негизи эле бүгүнкү күндө бул багытта өсүштөр барбы? Ошо тукумсуздукту мырзалардын арасында айыктырууга мүмкүнчүлүктөр чоңбу? Тукумсуздукту да ооба бар бизде андай эмелер. Ал деле ошол өзүнүн стадиясына, өзүнүн эмесине байланыштуу да, например, жок дегенде 20% живой клетка болуп берсе деле аны деле биз лечение кылып 2 ай 3 ай лечение кылып аны проценттерин көтөрүп эме кылып берген учурларыбыз аябай көп. Иногда чыгып калат вообще 0 болуп чыгып калат.
Ошондо деле биз токтоп калбай, анан биопсия кылып, биопсия жолу менен дагы текшерип, если эмеде болсо, өзүн уругунан көбөйтүп, эко жолдору менен балалы болгонго үй бүлөлөрдүн жашоосун мыкты кылып, эме кылганга аракет кылып атабыз. А эко Кыргызстанда кылынабы негизи бизде? Эко Кыргызстанда азыркы учурда жок. Биз основной Турцияга жөнөтөбүз, Алматага жөнөтөбүз. Анын үчүн биз биринчи такташыбыз керек. Эко керек баларга же керек эмеспи? Эми башка өлкөгө кеткенден кийин ал жакта ал арзан болбойт. Албетте. Ал ошол акчалай эмелери деле бар, ошолорду карап туруп. Болуп калат, көп пациенттер бар, например, может мени көрүп турган пациенттер деле болушу мүмкүн. Мени практикамда, 8 жылдык практикамда мен ондогон, жүздөгөн пациенттерге лечение кылып, алар балалуу болуп, рахматтарын айтып жүрүшкөн учурлар деле кездешет. Эң жакшы. Бизге телекөрүүчүлөрдөн суроолор келип баштады. Мүмкүн болсо сизге Нурдин мырза окуп берсем, сиз жооп берип койсоңуз. 186 менен бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы? Бүйрөк оорусу боюнча кайрылып аттым эле. Кум деп өзүгө түшкөндө айтылган, мындан 1.5 жыл мурун өзүм повар болуп иштейм. Азыр майда таштарга өтүп кетиптир. Эмне кылсам болот? Дарыгерлерге кайрылбай эле кандайдыр бир башка витаминдер менен бул таштарды түшүрсөм болобу дейт. Эми биздин эл ошондой экен, андай витаминдер менен же бир эме менен аны түшүрсө болбойт. Себеби мен түшүнүп атам телекөрүүчү биргенине. Эми көп болуп кетти да. Өзүңүз байкасаңыз керек, жарнамалар көп болуп кетти. Бул оорудан айыктырабыз деп ар түрлүү витаминдер пайда болду да, балким ошого ишенип аткандыр телекөрүүчү. Эми мен элимге эмне демекчимин? Көрүүчүлөр ар кандай ал бат нерселер менен эч качан эме болуп кетпейт. Тем более биз деген доказательный медицина менен иштейбиз. Биздин өзүбүздүн лечениябызга гарантиябыз бар. Эмнени назначение кылган болсок, ошол назначение деген көп деген иликтөөлөрдөн өтүп доказать этилген, ошол ооруларда ушул таблеткалар, ушул дарылар жардам берет деп доказательный медицина менен. Эми ар кандай жарнамалар болсо, алар народный медицина болуп эсептелет. Биз народный медицина менен биз народный медицинаны жаман да деп айта албайбыз, жакшы да деп айта албайбыз. Андан бирөө айыгып кеткен болушу мүмкүн. Эми ага гарантия жок да, доказательство жок да ага. Ал если действительно андай ошондой жакшы препарат болгон болсо, ал деген бизде аптекаларда сатылыш керек да. Ооба. Көп иликтөөлөрдөн өткөн болсо, саламат сактоо уюму кабыл алмак болуш керек. Саламат сактоо уюм кабыл алган болуп, анан аптекаларда лицензиясы менен сатылыш керек. Ал доказать этилбеген, бирок табиптер, народный медицина ал ошондой чөп дарыларды пайдаланышат. Биз деле жазабыз почечный чайлар деп ал аптекада сатылат. Алар ошондой бөйрөктөргө жардам чоң болгон үчүн почечный чай, ошол чөптөрдөн жасалган чай, ошолорду биз дагы назначение кылабыз. Демек бизге кайрылган телекөрүүчүгө айтып кетсеңиз болот экен. Чындыгында эле кесипкөй сизге окшогон адистерге барып, урологтор барып, кайрадан эле өзүгө өтүп, кандайдыр бир медициналык такталган жолдор менен айыгуу керек да. Андай учурларда обязательно адистерге көрүнүш керек. Адистер узи гана кылбай, анан общий анализ зарасыдан деле көрөбүз, потому что общий анализ мачада чыгып берет бизге кандай таш, составы кандай, аны кандай лечение кылсак болот. Ошонуздун ошого карата бир уролог адистине барып, анализ тапшырып, анан ошону лечениясынан алышын эме кылам. Эми препараттарды айтып кете турган болсом, именно мочекаменный заболевание ооруларда мен көпүрөөк систон дарысын эме кылам, потому что мени практикамда көп жардам берген. Систон дарысы аябай көп жардам берген. Именно ошол мочекаменный заболевание ооруларда, таш ооруларда, бөйрөк таш ооруларында систон дарысын көпүрөөк рекомендация кылам да. 305 менен бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы? Менин өтүмдө таш бар. Сиздер айткандай дарылануу менен операциясы жок, жоготсом болобу дейт. Ошол бул дагы эмеге карата да, баягы размерине карата. Таштын көлөмүнө. Таштын көлөмүнө карата. Ал
холецистит деп коет, хронический холецистит оорусу деп коет. Аны основно бизде хирургдар лечение кылат. Бул урологический ооруларга кирбейт. Хирургдар, терапевттер лечение кылат. Аны деле ошол көлөмүнө карата анан ал жакта таш деп ойлоп калышыбыз мүмкүн, бирок полип деле болуп калышы мүмкүн көп учурларда. Алардын деле өзүнүн клиникалары бар. Клиникалары көпүрөк тамак жегенде приступ берип баштайт, оорутуп баштайт. Анан эрте менен турганда ооздан неприятный запахтар келип баштайт. Ошол жактан деле билсе болот. Если уже приступ берип катуу ооруп аткан болсо, обязательно биринчи терапевттерге жолугуп, анан хирургдарга жолугуш керек. Саламатсыздарбы, кутман таң, рахмат эфириңиздерге. Цистит оорусу менен өспүрүм кыздар же болбосо бойго жете элек кыздар ооруйбу себеби менин кызым дагы акыркы күндөрү заара кылганда кыйналып жүрөт дейт. Ооба, цистит оорусу бул жаш тандабай турган оору болуп эсептелет. Бул баягы суук өткөндө, например, май айында бизде аябай суук болду. Күнү жаан жагып, ошондой учурларда көп жолуга турган оору болуп, бул цистит эсептелет. Аялдарда, кыздарда цистит оорусу жаш тандабайт. 7 жаштан 70 жашка чейин ооруйт. Бул негизи балким ошо сиз айтып аткандай баягы суук тийгенден дагы пайда болушу керек. Суук тийгенде, основной суук тийгенде сезонный заболевание болуп эсептелет. Например, эрте жазында, анан күзүндө, кышында көп жолуга турган. Суук мезгилде болот. Суук мезгилде жан гарчылык боло турган мезгилде көпүрөк жолуга турган оорулардан бири болуп эсептелет. Цистит оорусу жаш тандабайт. Цистит оорусуна кандай сөзсүз түрдө сиздерге чындыгында эле урологтору кайрылып, тактап алып, андан кийин дарылоого өтүш керек да, туурабы? Ооба, цистит оорусу. Себебин айтып атканым көбүнчө билесизби, кыргыздарда баягы доктурга кайрылгандан жалколонобуз дагы, сарафанное радио деп коебуз го, бирөө мындай болуп айыктырса ошону эле угуп алып аптекадан дарыларды алып өзүбүз эле дарыланып киребиз да. Эми цистит оорусун айтып кете турган болсок, цистит оорусу менен келгенде азыр биз биринчи бизге пациент келгенде биз пациентти жалыптарыны угуп, анамнезин угуп, жашоо эмесин угуп туруп предварительный диагноз коебуз да. Анан баягы анализге жиберип, УЗИге жиберип окончательный диагноз коебуз. На основании окончательный диагноз анан биз схема лечениянын тактап лечение кылабыз. Анан лечениябызга көпүрөк жооп беребиз да. Көп негизи эле бул цистит оорусунан илдетинен айыкса болот да. Цистит оорусунан айыкса болот, бирок такыр айыгып кетет деп айта албайбыз. Сезонно бул повтор кайталана бериши мүмкүн да цистит оорусу. Анан баягы 1-2 ай, 3 ай жакшы жүрдүм эле, ал лечениең 1-2 ай экен деген эме сөз болбойт. Ал биздин рекомендациябызды ошол жашоо эмесинде постоянно аткарып жүрүш керек, жылуу кармап жүрүш керек өзүнү. Анан ошондо эффективный лечение алат. 477 менен бүткөн абонент жазыптыр. Сиз бөйрөк ооруларына кайсы дарыны ичсе болорун айттыңыз, а циститке кайсыл дарыны ичсе болот, рекомендация бере аласызбы дейт. Эми цистит оорусунда биз бул реклама эмес, урматтуу телекөрүүчүлөр, эскертип коеюн, дарыгердин кеңеши. Цистит оорусунда основной биз назначение кылабыз порошок. Фосфамицин деп коет составы, аны ар кандай фирмалар азыр, ар кандай названияларда чыгарып атат. Жакшы жардам берип аткан порошоктордон ошол составы бир эле, названиясы ар кандай да ал препаратты. Манурал деген порошок бар, ошондой порошоктор назначение кылабыз. Однократно бир жолу эле ичет, кечинде табастыкты бошотуп, заара кылып утуп, табастыкты бошотуп, анан кечинде ичип жатат. Ошондой эмелер бар. Аны баягы цистит оорусунун деле стадиясына карап туруп лечение кылабыз да. Антибиотик кошобуз бирөөгө кошпойбуз. Анан ар кандай ыкмалар менен, ар кандай дары дармектер менен лечение кылабыз да. Анын үчүн биз аны канчалык оор экенин билишибиз керек. Анын үчүн обязательно УЗИ, анан общий анализ маче тапшырыш керек. Ушу цистит боюнча суроолор өтө көп келип атат. 293 менен абонент, бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы, мен көп жылдардан бери цистит менен ооруйм. Акыркы мезгилде
тазике ысыгырак суу куюп ага бутумду салып отурсам жеңилдеп калам. Мен туура лечение кылып атамбы дейт. Ооба, сиз туура эле лечение кылып атасыз. Бул дагы ошондой народный медицина деп эсептелет. Бизде мурдакылардан айтып келинген сөздөр. Эми аларды биз запрещать эте албайбыз. Сизге жардам берип аткан болсо, ошол сизге жакшы болсо, ошон менен биз эчтеке деп айта албайбыз. Ошон үчүн эми медикаментозный лечение, баягы доказать этилген препараттарды деле ичип, чтобы дальнейшее сизди башка күчтүрүп хронический алып келбештиги үчүн адиске деле кайрылганыңыз жаман болбойт. 290 менен бүткөн абонент жазыптыр. Ассалому алейкум, тукумсуздук боюнча суроо берейин деген. Менин уулум үйлөнгөндөрүнө 3-чү жыл кетти, балалуу боло албай жүрүшөт. Келинчеги менен доктурларга кайрылышкан. Дагы кандай кеп кеңеш кыласыздар? Кайсыл жерге Бишкектен көрүнүп тагыраак дарыланса болот? Рахмат дейт. Тукумсуздук оорулары менен андрологтор основной кылынат, каралат. Андрологторго келгенде биринчи учурда биз спермограмма тапшырттырабыз. Спермограмма тапшырттырабыз эркектерди, анан гормондорун изилдеп чыгабыз. Кайсы гормондор, гормондору нормадабы же жокпу? Анан УЗИ органов машинка кылабыз. Чикап деп коебуз. Азыркы учурда чикап. Ошол чикап деген бул баягы бизге бул идеология сыяктуу да, буну ошол биз киргизишибиз керек. Элибизге баягы үйлөнөрдүн астында эркек балдар чикап өтүшсүн деп мен эме кылат элем да. Чикапка эмнелер кирет? Ошол тукумсуздукту биринчи белгилерин анализ тапшырып көрүш керек. Спермограммасын тапшырып көрүш керек. Спермограммадан биз эмнелерди билебиз? Ошол уруктун күчү канча, канча пайызда, ошолорун көрөбүз. Анан УЗИ кылып көрөбүз. Жумурткаларын эме кылып айтканда ичиндиктерди УЗИ кылып көрөбүз. Ал функциясын жакшы аткарып атабы, жакшы аткарбай жатабы, эркектик гормондорду бизде ичиндиктерден вырабатывает же, ошон үчүн машинканы биз УЗИ кылып көрөбүз. Баягы айтып өткөндөй, варикоцел оорусун деле ошол УЗИ кылганда аныкталат да. Анан гормондорду текширебиз, анан инфекция, баягы жыныстык жолу менен жуга турган инфекциялар менен аларды деле текширип көрөбүз. Ошол 4 анализ менен биз уже айта алабыз да, уже 100% айта алабыз. Сенде балалуу болот, бирок момундай лечение алышың керек. Же мындай деп айта алабыз. Ошол 4 анализди тапшырышты мен калайт элем, что үйлөнөрдүн астында бардык эркектер тапшырып, анан өзүнө уверен болуп, жакшы жашоо. Эми азыркы учурда көп эме кылынат, жаңы үйлөнгөн, эми бизде менталитет ошондой экен да, үйлөнгөндүн эртесинен уже башташат элдер сурап, жаңылык барбы деп. Элдер анда уже паникага түшүп калат. Балалуу болуу үчүн тревожный состояние, эч ким балалуу боло албайт. Ошону эсебине убактында көрүнүп, тойго чейин, баш кошкунга чейин бир эсе көрүнүп алган аябай жакшы, анан өзү деле элестетсеңиз, эми жаңы үйлөнүп жакшы баягы жашайын деп атса, кечке баягы элдердин сөзүнөн коркуп качып врачтарга барып, кечке анализ тапшырып, баягы эми сүйүшүп жашай турган убакта тиги врачтан тиги врачка барып жүргөндөн көрө ошону алдына алып эртерээк көрүнүп эме кылып алган жакшы. 920 менен бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы, мага пиелонефрит деген диагноз коюлган. Бул коркунучтуубу же коркунучтуу эмеспи дейт? Эми пиелонефрит деген оорусу бул ошол бөйрөк оорусун, бөйрөккө суук өткөн деп айтылат да бизде. Бөйрөккө суук өтүптүр деп коебуз да, эми жалпак тилде айта турган болсок, бул воспаление почка да. Аны кантип аныктайбыз? УЗИ-ден көрөбүз. УЗИ-ден эмне көрсөтөт бизге? Обычный нормада бизде почкабыздын өзүнүн размери бар. Көлөмү болот э? Көлөмү бар, өзүнүн размерлери бар да. Узуну кандай, калындыгы кандай депчи, ошол УЗИ-ден көргөндө бизге көрүнөт. Нормалардан ашып кетет размерлери, воспаление болгондон кийин, суук өткөндөн кийин воспаление болот. Анан белок чыга баштайт.
зарадан анализ кылып көрсөк, белогун көрөбүз, анан УЗИ почка кылабыз. Эки гана анализ менен биз уже диагноз коюп, пилонефритти лечение кылабыз. Коркунучтуу эместир. Коркунучтуу эмес, аны деле алдына албай жүрсө, ал деле жаман ооруларга алып келет. Ал деле баягы суук тийгенден экен да. Суук тийгенден башталат да. Рахмат, дагы суроо келиптир. 730 менен бүткөн абонент жазыптыр. Саламатсыздарбы, жакшы эфир болуп атасыздар. Чындыгында эле тукумсуздук өтө көп болуп атат. Биздин айыл деле, мен сокулуктан жазып атам, биздин айыл деле ушундай жаштар көп болуп атат. Жакшы советтерди бериңиздер. Врачка ыраазычылык билдирем. Саламаттанызлар дейт. Сизге ийгилик каалап рахматын айтып жатам. Рахмат. Тукумсуздук боюнча ошол айтып кеткен нерселерибиз бардыгы убактында баланы эркек бала өзү кичинен чем аялдарга караганда өсүшү деле кыйын болот. Эми аялдар буну көпүрөөк билсе керек. Анан организм ошо жаш кезинде биринчи кезике турган болезнь свинка паротит оорусуну алдына алып, ошол оору менен ооруганда адиске обязательно жолугуп лечениясын алыш керек. Потому что эркек балдарда көп температурада, температурасы чоң болуп жүрсө, ал болбойт. Урукту күйгүзүп коет жаш кезинде эле. Уже күйүп калган уруктан уже ал функция, ичиниктер функциясын аткарбай калып, ошондон тукумсуздук келип чыгат. Анан подростковый возрастта болсо, ошол варикациялык оорусун караш керек. Варикациялык оорусу менен ооруганда деле, варикациялык оорусун деле көп элдер ооруйт, билет. Бирок жүрө берет. Иштеке болбойт, мени деген беспокоит этпей жатат. Симптомный, бессимптомный болот варикациялык оорусу. Варикациялык оорусу бессимптомнилер жүрө берет. Баягыларга айтылат, медосмотрларда биз школаларда көрөбүз. Уже 9-чу класста уже аныктап баштайбыз да. Ошондо деле жүрө беришет. Биз айтабыз, жазып беребиз колуна окуучуларды. Сенде варикациялык бар, атенең менен ошол өзүң жашаган поликлиникага барып, урологко жолугуп, операция кылдырыш керек. Ал операциясыз бүтпөй турган оору да. Ал бир таблетка менен же болбосо мазь кремдер менен ал айыгып кете турган оору эмес. Ошону эсебине убактында кайрылып, лечениясын алып, операция кылдырыш керек. 781 менен бүткөн абонент жазыптыр. Менин неберем жакшы жүрүп жыгылып калат. Эмне кылып дарылаш керек? Кортекске, юрфага тарттырдык. Нервтенип калат. Врачтар дары жазып берген, ичип бүттү. Эмне кылса болот? Өзү 13 жашта. Каяка барсак, кайсыл врачка кайрылсак болот дейт. Эми буну кандай түшүнсөк болот? Жыгылып калса, басып кетип аткан жеринде жыгылып калган болсо, аны деген тереңирээк текшериш керек. Ага ошол кортекске деген нейропатологка барышкан экен. Диагноз койгондо, кандай диагноз койгону азыр бизге каранды. Жазбаптыр. Демек, урматтуу 781 менен бүткөн абонент негизи ушу кортекс юрфага барып, андан кийин дарыгерлерге кайрылганда кайсыл диагноз коюлган таказ жазып койсоңуз, мен урматтуу биздин конокко берип, анан ага жооп алып эми мындай учурлар дагы болуп кетет, баягы эпилепсия деп коет. Эпилепсия оорусу менен ооругандар, жаштар жаш кезинде көп билинбейт, баягы жыгылып калат. Жыгылып калат дегенде ар кандай да биз эсти жоготуп калып жыгылып калат. Анан жыгылганда ар кандай болуп калат. Ошол кан именно невропатологко барганда основной ошол эпилепсия деп коюшкан болушу мүмкүн. Буну деген неврологдор эмес, отдельный адистер бар. Эпилептиктер дарылайт, ошолорго деле кайрылса болот. Саламатсыздарбы, 183 менен бүткөн абонент жазып атат. Бөйрөк оорулары боюнча тагыраак маалымат берип кетесиздерби? Мен кичине басып койсом эле бөйрөгүм салаңдап ооруп калат. Бирок көп кайталана бербейт. УЗИге барсам эч кандай диагноз коюшкан жок, жакшы деп койду, бирок акыркы мезгилде басканда эле ооруп калат. Ушу боюнча эмне деп айта аласыз дейт. Сиздин учуруңузда сиз бир гана УЗИ менен чектелип калбай, анализ деле тапшырышыңыз керек. Анализ тапшырганда общий анализ матчы зарадан анализ тапшырасыз. Бул аябай арзан анализ. Ошон үчүн общий анализ матчаны деле көрүшүбүз керек бөйрөктүн. Бир гана УЗИ менен тактай албайт. Демек, колдон келсе жалпы анализдериңизди тапшырып, ошондон кийин анан чыккан жыйынтык боюнча урологко кайрылсаңыз да сиздерге жеңил болот да аныктаганга. Ооба, болот. Негизи бизде мындай көрдүңүздөр, телекөрүүчүлөрдүн көпчүлүгү биз УЗИге кайрылдык деп жазышат да. Бизде ушундай ички органдар оорусу эле УЗИ-стерге бара беребиз да. Бул канчалык деңгээлде туура?
Жок, тура бул деген. Эми мен биякта эмнелерди айтып кете албайм. Ар кандай узистер деле бар да. Эми жакында бүткөн баягы бар тажрыйбасы жок. Тажрыйбасы жок. Же болбосо ошо эми тажрыйбасы жок деп айтсак бая биз менин коллегаларым тарынып калышы мүмкүн. Ошон үчүн баягы өзүңөр уверен болгон, ишенген узистке барып, баягы көп тажрыйбасы бар, өзүнүн ишин мыктысы болгон узистерге барып көрүнүшүңөрдү каалайт элем. Ошондо гана точно диагноз коюп, анан лечение дагы жеңилирээк болот. Сизден кеңеш сурап жазган экен 185 менен бүткөн абонент. Саламатсыздарбы, менин кызым дарыгер болгусу келет, анын ичинде ушу сиз айтып аткан урологду окуйм деп көп максат кылып келет. Кайсыл факультетке тапшырса болот жана кайсыл университетте сиз бар деп айтат элеңиз дейт. Университеттерде реклама кылбайлык, жалпы эле негизи. Университеттерде реклама кылбайбыз, хорошо. Мен өзүм деген Кыргыз Красноярский Славянский университетте лечебный деласын бүтүп, 6 жыл общий лечебный деласын окуп, анан 2 жыл ординатура урологияга тапшыргамын. Өзүбүздүн национальный госпитальда, центр урологияда 2 жыл ординатура окугамын. Азыркы учурда биздин медакадемия деле эч кандай калышпайт, наоборот, медакадемиябыз азыр өнүгүп аткан учуру. Медакадемия аябай жакшы азыр. Медакадемияда окуу студенттерге көпүрөөк эмелер, возможностьтер бар. Ошон үчүн лечебный деласына тапшырып, дарылоо факультетине тапшырып, 6 жыл окуп, анан ординатурасында тандайт өзү. Канча жыл окуп калды азыр мединститутта? 8 жыл. 8 жыл окуйт. 6 жыл общий дарыгерлик факультетинде окуп, 2 жыл урологияда окуп, андан кийин мына 8 жылдан бери иштеп жүрөм. А негизи 8 жылда ошо дарыгердин дипломун алат экен да. 8 жылда алат. Дагы суроо келип түшүптүр. Саламатсыздарбы, эфириңиздерге рахмат. Дарыгерге чоң ыраазычылык билдиремин, жакшы кеп кеңештерди берип атат. Мүмкүн болсо дагы бир жолу айтып коесуздарбы? Бүйрөк таш ооруларын чөптөр менен айыктырса болот деп айтты. Кайсы чөптөрдү ичсек болот жана аптекаларда сатылабы дейт. Чөптөр менен дарыласа болот деп мен так айткан жокмун. Биздин менталитетте баягы эмнегедир биздикилер ошол чөптөр менен дарылап, ар кимдин айтканын жасап көрүп, анан баягы бизге уже крайне тяжелый состояниеде келип калат да. Уже бизди анан биз айласы жок операцияга алышка биз мажбур болуп калабыз. Анан айтышат да, биз врачтарга барсак эле операция эле дешет депчи. А бизге последний учурда келбей, эртерээк келсеңер биз силерди дары дармектер менен чөп дарылар деп айта албайм. Мен народный медицина менен мен колдонбойм. Жаман да деп айта албайм, жакшы да деп айта албайм. Бирок почечный чай деген бул аптекаларда сатылат. Почечный чайлар аптекада сатылат. Аттарын айтып кое аласыздар же жөнүндө почечный чай. Бөйрөккө багытталган чайлар. Жок, өзү деле названиясы ошондой. Почечный чай аптекада ошондой деп сатылат. Эми айтып коеңуз, аны кандай ичишибиз керек? Чай десе биз баягы чайды жакшы көргөн калып бир күндө 5-6 чолу. Обычно өзүбүз баягы тамактын астында иче тургандай кылып эле ичиле турган. Күн сайын ичерсе болот, э? Анын зыяны болбойбу? Анын зыяны жок. Рахмат. Дагы суроо келип түшүптүр. Саламатсыздарбы, тукумсуздук боюнча кайсыл жерге кайрылса болот? Сизге түзмө-түз кайрылсак болобу? Жана мүмкүн болсо телефонуңуздарды таштап коесуздарбы? Өзүнчө байланышсамын дегем. Туура бир чети бул эми баягы айта албаган жалпы суроолорда. Хорошо, болот. Мага кайрылсаңар болот. Инстаграмда деген доктор Шерматов деп көрсөңөр чыгам. Инстаграмды жакшы эле алып барам. Мен частный клиникаларда иштейм. Частный клиника дегенде эле бул алар кымбат деп деле эсептелет. Кымбат деле эмес. Татыктуу леченияларга, анан леченияңызга жооп беребиз. Ошондуктан телефон номеримди айтып кете турган болсом 0555 41 88 59. Цистит боюнча сурайын дегем, айтып коесуздарбы? Көпкө кыйналып жүрүп дарыланып айыктым. Азыр мындан ары кандай кылсам болот? Бул оорудан кайталанбай келбеш үчүн деген мааниде экен да. Бул оору кайталанбастык үчүн цистит өзүнө айыккан экен дарыланып. Ооба, жылуу кармап жүрүш керек. Суук өткөндөн переохлаждениялардан өзүнө алып кача билиш керек. Баягы суук өткөрүп алып баштык керек да.
баягы погода бузулганда абар бизде жаан жаакканда ошондо бутуну наски кийип өзүнө жылуу кармап жүрүш керек. Негизи эле ошол көп илдеттерге сиз айтып өткөн ошол эле бөйрөктүн пилонефрит ооруларына же болбосо сиз айтып аткан башка ооруларга бирден бир таасир тийгизген бул суук экен нерсе экен да. Биздин урологияда основной суук өткөндөн баардыгы башталат. Башталат. Баасы ошондон башталат келет. Обычный пилонефрит, простатит, цистит баардыгы ошондой суук өткөндөн өзүбүздүн баягы жылуу кармалгандан ошондон баштала турган оорулар көп бизде жолугат. 923 менен бүткөн абонент жазыпты, простатит боюнча сурайын дегем, айтып коесуздарбы, негизи дарыгерлерге канча жолу барып турушубуз керек, аденома болуп кетпеш үчүн дейт. Аденома болуп кетпештиги үчүн бир жылда бир жолу көрүнүп турган бул аябай жакшы и пайдалуу. Өзүмдүн ден соолугун чындап жүргөн аябай жакшы. Бир жылда бир жолу кайрылып, кеңеш алып, если лечение ала турган болсо, лечениясын алып койгон аябай жакшы. Ал абонент улам эле жазыптыр. Аны үчүн биз кан тапшырабызбы же кандай анализдерди тапшырып билишибиз керек дейт. Жанагы ошо простатит боюнча урологиялык ооруларда основной биз мен өзүм практикамда баягы көп деле канга жибербейм. Когда температура болуп баштаса ошондойлорду канды деле текшерем. Основной мен УЗИ анан жалпы анализ зарадан эле көрүп тактай турган эмелер көп. Бизде УЗИден анан общий анализ мача башка нерселерге көп деле жибербейбиз. Азыр жиберсең эле уже авторитет түшүп баштайт экен. Бул деген лаборатория менен иштеп калган врач экен, тияк-бияк аферист, маферист деп ар кандай сөздөр. Бизде эле баягы элдерге жардамыбыз тийип, анан элдер бизди жакшылап, мактап, досуна алып келсе бизге жакшы дайым. Эң башкысы сиздердин кол менен дарыланып, илдеттен арылса бул эң башкысы сиздер үчүн. Биз үчүн маанилүү да. Аябай маанилүү, ошон үчүн көп деле анализдерге жибербей керектүү вынужденный анализдерден карап эле лечение кылабыз. 781 менен бүткөн абонент жанагы нерв менен неберем ооруйт деген улантып жазыптыр биздин суроого. Жооп берип койсоңуз, эпилепсиясынын адресин айтып бере аласызбы? Айылда турабыз, алып келет эле каяка алып барарды билбей жатабыз дейт. Эми азыр кайсыл госпитальдарга каяка айрылса, так маалымат берип койсоңуз, анткени сурант жазып атат да. Так маалымат деп мен точно айта албайм. Мен өзүм менде эле тааныштарым жолуккан, эми кайсы эпилепсия? Азыр деген бизде интернет аябай өнүккөнү маалы. Интернеттен эле эпилептик Кыргызстане деп жазса эле чыгарып берет. Ким каякта иштеген жерлерин мен точно айта албайм. Бирок улуттук госпиталда кайсыл, мисалы улуттук госпиталда неврология бөлүмү, неврология бөлүмүнө келсе болот, ошол жактан уже точно эмелерди беришет. Демек, урматтуу 781 менен бүткөн абонент, сиз айылда турсаңыз, демек сөзсүз түрдө өзүңүз жашаган айыл өкмөтүндөгү өзүңүз турган айылдагы ФАПка же үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна барасыз, ал жерден сизге направление деп коебуз го, сизге улуттук Бишкектеги госпиталга жазып берет, жолдомо жазып берет, ал кагазды аласыз дагы. Сиз улуттук госпиталдын поликлиникасына келип, ал жердеги неврология бөлүмү врачына кайрылсаңыз, сизди неврология бөлүмүнө жөнөтөт дагы. Ошол жердеги адистер так УЗИ жана ошондой эле өзүңүз жазып турсаңыз, кортекстеги алынган снимоктарыңыздар менен андан ары дарылоого өтүшөт. Түшүнүп алдыңыз да, жолдомо сурушун сөзсүз түрдө өзүңүздөрдүн үй бүлөлүк дарыгерлерден сиз жолдомо алышыңыз керек. Ансыз улуттук госпиталь кабыл албайт. Айтып коюңуз. Ошондой обязательно ошол жашаган жеринен направление алып келиш керек. Направление алып келбей калса, биякта бизде улуттук госпиталда дагы аябай кымбат. 14,000 болуп калган, эми бул айтыш туура эмес. Ошо направление менен келсе бекер. Ушун менен, урматтуу Нуридин мырза, биздин убактыбыз соңуна келип калды. Бир саат кантип өткөнүн билбей калдым. Эрки микрофон сизди көрүп аткан жалпы кыргызстандыктарга бүгүнкү күндө каалай турган тилектериңиз. Бүгүнкү күндө жердештериме, элиме эмне деп кетем? Ден соолугуңардын пайында болгула, ден соолукту чындагыла, кайрылып, өз убактында кайрылып, баягы эртең барам бул жумушун бүтүрүп алайын дебей эле убактында кайрылып, алдына алганыңарды баарыңарга
не кылып кетем. Тилек кылас. Тилек кылып кетем. Оорубагыла, бар болгула. Рахмат сизге да ушу таң эртте келип, бир саат тилек көрүшүүлөргө урология боюнча жалпы маалыматтык суроолоруна жооп бергениңизге ыраазычылык билдиремин. Ишиңизге ийгилик. Сиздерди оорубаңыздар, ак халатчандар сиздердин ден соолугуңуздар чын болсо, демек жалпы кыргыз халкынын ден соолугу чын болот демекчимин. Ыраазычылык билдирем. Дагы бир жолу рахмат.